Караңыздар, мен мына дүйнөдөгү рахатты четке кактым. Байлык, бийлик, дүйнө деген кереметтердин баарын четке кактым. Мага кажети жок алардын. Жегенге бир күндө өзүңө курсагың тое турган тамагың барбы? Кечинде барып коно турган үйүң барбы? Ошол өзү жетиштүү. Ошол өзү жетиштүү. Ашыкча тамак аш, ашыкча акча, байлык адамга эч качан жакшылык алып келген эмес, келбейт дагы. Ушуну бир билиш керек. Кечинде барып коно турган үйүң барбы? Ошол өзү жетиштүү. Ошол өзү жетиштүү. Ашыкча тамак аш, ашыкча акча, байлык адамга эч качан жакшылык алып келген эмес, келбейт дагы. Ушуну бир билиш керек.